Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, фермерлер, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы сиздерге Караван жергесинен салам айтат. Бүгүн 2022 жылдын 26 январы болуп калды, туугандар. Каравандан бир үйүр мындай жакшы жылкылар сатылып жатыптыр. Ушул жылкылар тууралуу маалымат беребиз. Бул жерде беш баш жылкы турат. Бир тай дагы чыгат кошулуп, эки, бир эркек тай кошулуп чыгат. Сиздерге бааларыны билип, ээси менен маалымат алып, ар бири тууралуу маалымат алып, бөлүшүп өтөбүз. Туугандар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына дыйкан өзүнө келип калдык. Ар бири жөнүндө маалымат берсеңиз. Ассалому алейкум, кандай сөзүңүз, ден соолугуңуз жакшыбы? Бул бээлер кандай эми, мындай энчи эле бээлериңизби? Чоң, жакшы бээлер экен. Өзүмдүн энчи бээлерим. Дыйканчылык. Дыйканчылык. Ыйла жылдан бери жылкы кармайм. Энди быйыл жылкыларды сатып, энди бир башка бир иш кылайын деп атат элем. Ошол үчүн сатайын деп атам. Сатууга коюпсуз да. Сатууга койдум. Булар эми мындай өтө чоң, жоон, жакшы жылкылар экен. Породалары кандай эми? Порода өзүбүздүн местный жылкылар. Местный, кара байыр эле. Кара байыр. Өзүмдү жылкылап, только ушу кара байырдан бир 20 жылдан бери жылкы кармаймын. Жакшы. Өзүмдө энчи боп жылкыларым. Жакшы кулундарды алсаңыз керек булардан. Өзү да чоң экен. Энди ыйла. Эми бул биринчи бээни айтып берсеңиз, бул канчаны тууган, жашы кандай, минилеби, минилбейби? Жок, минилбейт. Бирок жоош, жипке жоош, кылган жоош. Төрттү тууган бонусу. Төрттү тууган бээ. Тууган бээ. Төрттү тууган бээ. Өтө күчтүү, сүттүү бээ. Жакшы кулун берет. Саалганбы, саалган эмес булар? Саалган эмес. Саалган эмес. Саалган эмес. Саалса болот да, мындай колго жоош экен. Саалса болот, мына бирок жоош мына. Талаада аркандалып турат. Азыр бооз экен, а? Азыр бооз мына, кудай кааласа. Кандай айгырга койдуңуз эле үйүргө? Айгырыма күчтүү үйүр. Күчтүү үйүр, энди айгырды хам саттым. Жакшы пулга саттым айгырды хам. Айгырын саттыңыз. Саттым айгырды хам, бир 20 күн болуп калды сатканыма. Күчтүү үйүр. Мунун баасын канча дейсем, бул бээнин? Бээни, бээлерди 2000ден деп атамын энди. 2000 доллардан. Чекеден эле баалары. Чекеден эле. Энди дөңгө алатыган болсо, сүйлөшөбүз. Анан бирден алса, ого карата сүйлөшөбүз. Келишесиздер. Эми сиз 2000 доллардан деп айтып койдуңуз ар бирин эле. Ошондога. Бул окшош экен, а, мына эки бээ бири бирине. Мына экөө эжелүү сиңди. А, бул экөөбү? Экөө эжелүү сиңди. Мына экини тууган, аргы үчтү тууган. Бул экини тууган бээ экен да ошондо, а? Азыр үчүнчүсү бооз. Үчүнчүсү кардагы, үчүнчүсү. Мына бооз бээ экен. Бул эжеси дедиңиз ошондо, а? Аргысы эжеси болот. Бул үчтү тууган, төртүнчүсү боз. Энди кардагы төртүнчүсү, кудай кааласа. Чоң бээлер экен. Бирок чоң эмеген, а? Так, булчу бул? Аргысы экини тууган. Экини тууган, үчтү тууат. Энди кардагы үчүнчүсү, кудай кааласа. Эми бардыгы эле мында жаш бээлер экен, а, Жаш булар? бээлер, жаш бээ. Жаш бээлер экен. Мына ушундай жоош, чоң бээ издегендерге, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, «Ош кабардын» көрүүчүлөрү, 2000 доллардан деп айтылды бээлердин баалары. Ээси менен түз байланыштасыздар. Бул кара бээ кандай болуп калат ошондо? Бул кара бээ беш тууган бээ. Бешти тууган бээ. Беш тууган бээ. Быйыл Бул да жоошпу мындай? Жоош. Мында кармап көрсөтүңүчү эми. Наркыларыңыз бош жүрөт. Жоош өтө. Колго жооштуктан да көрсөтүп коюң эми. Бул бээ российский атка коюлган. Российский. Российский өтө Үйрү. Чоң атка коюлган. Өтө чоң атка коюлган. Мына ошо битте жалгыз мына ушу бээни чоң атка койдурганмын отдельный. Отдельный бээ, өзү чоң болгон үчүн ошондой койдурдуңузбу? Ошол. Анан ден соолуктары кандай бээлердин? Ден соолук, кудай кааласа, жүдө жакшы. Мына талаада азыр аркандалып жатат. Азыр талаада. Мына таладан аркандалып жатат. Ошондой. Эми ар бирине 2000ден деп койдуңуз. Түшүп бересиз. Эми булар бир үйүрдө жүргөн бээ экен да, мындайча айтканда. Бир үйүр бээ. Бир үйдө жүргөн бээ. Бир үйүрдө жүргөн бээлер экен. Бир кыл. Өзүңүздүн эниңиз менен оң кулагы тилмеген, э? Эни бар. Тилмээни бар экен. Тору кашкада жок, у эсага маалда отдельно аркандалып турат эди. Аркандалып, башка калып кеткен. Талаада аркада алып турган маалда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бир энде экен, оң кулагы тилме. Баардыгы чоң бээлер экен мындай. Азыр эттери жакшы экен. Жем бересизби ушул убакта? Жок, жем. Мына таладагы эле. Менен эле. Талаада эле. Талаада. Колдон дагы чөп бересизби эми буларга? Эми азыр мына 3-4 күн болуп калды. Кичинеден алып барып чөп кечеси салып атам. Кечеси? Табасын деп. А бул кечеси үйгө алып келбейсизби өзү буларды? Кечеси мына арканда алгандар турат. Маала келет. Кечээинде уну кичине чөп сап коямын. Эртең менен чыгарып берем. Келгени кан турганы талаада эле турат. Турган талаада. Азыр Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чоң бээлерди тарт деп көбүңүздөр жазып жатасыздар. Бээ издегендердин мына бир үйүр алам десеңиздер, беш баш бээ, бир үйүрдүн бээлери сатууга чыкты, туугандар. Баасы 2000 доллардан деп айтылды. Ошондо сомго айтканда 170 000 болуп калат экен, 70 000дин тегереги. Ээси менен түз байланышып ала бересиздер. Ошондо бул беш бээге азыр тайды дагы кошобуз да. Тайды кошуп. Кошуп тартабыз да, бир эле тартабыз. Азыр Алып кет тайды. тайдын жашы канча эми? Тай полторашка. Полторашка тай экен анда. Тору бээни баласы болот. Кайсы? Ана. Мына көк ноктодогунун, ушунун баласыбы? Ушунун баласы. Былтыркы баласы эми. Полторашка экен мына. Ушул бээнин баласы дагы сатылат экен, туугандар. Эркек тай, полторашка, жазга кунан болот экен ошондо. Азыр байкайсыздар, бул бээлердин балдары кандай түшөт. Чоң бала береби өздөрүндөй. Ошого кулунун дагы кошуп эме кылабыз, ал дагы сатылат экен. Ушул бээнин баласы дагы чыгат. Булар бээлериңиз бүтүн эле сындуу, мындай чоң эме бээлер экен. Чоң бээ өзүм. Тандалган. Сорттоп өзүм энди быйыл кыйласын саттым. Энди өзүмө кылдап 10та алып калдым эле. 10та алып калып, анан 10таны неме кылам азыр, маякта дагы неме акча. Тиричилик. Недвижимость чыгып атат, шуну алайын деген ойдо, анан буларды дагы сатып неме кылайын. Анан Жакшылык иштерге экен да, мындайча айтканда. Жакшылык иштерге экен. Бирок жакшы кылдап багып коесуз бээлерди. Мынакей, чоң бээ издегендер алып калыңыздар, туугандар. Колго жоош экен. Куру, куру. Кана, мына метрлеп дагы көрсөтөбүз. Азыр 1,60 экен да эсеби. Мынакей. Полторашка. Мынакей кулун, кулун дешти. Полторашка, жазга кунан. Кичине кашкасы бар экен, ай кашка. Кашка. Ай кашка, мурдунда дагы бар экен. Ага. Ошондо эки туяк экен, алдынан бирөө, артынан оң туягы. Көрүңүздөр. Муну канча десем, бул ошондо бээнин былтыркы баласы болуп калат экен, э? Былтыркы баласы болуп калат экен. Бою 1,60 чыкты. Ошондо бээлериңиз жакшы кулун берет экен, э, чоң өздөрүндөй эле. Кулундар жүдө чоң. Менин бээлем барды. Быйылкы кулунум кысыр калган беле, быйылкысы жокко? Сатып бердиңиз. Тоодон карышкыл жеди, сатты мен туурусу да. Буну алып калган белеңиз өзүңүзгө? Буну өзүм атканам деп алып калган эдим. Буну да сатууга коюп бердиңиз. Буну хам сатууга коюп атам. Бул да сатууга коюлуптур. Эми мына дене мүчөлөрүн дагы жакындан алып көрсөтсөм, ден соолугу? Ден соолугу жүдө жакшы. Жакшы. Бар жогу. Жеп ичиши. Ичиши, бар жогу таза. Буну миндирип үйрөттүрө элексизби? Али үйрөтө элекмин. Колдо жоош бирок. Колго жоош. Буга кичине жем бересизби эми тайга? Кичине жейт. Бул кичине жейт. Мына бою 1,60ты көрсөттү. Бунун атасы кандай эле эми? Атасы кара Өзбекстанга сатылган өтө күчтүү ат эди. Өзбекстанга кетти беле мунун атасы? Өзбекстанга сатылган. Атасы. Күчтүү аттын баласы, энеси ушул. Көк ноктодо ушул дедиңиз, э, энеси? Энеси ушу. Мунун канча дейсиң полторашканын баасына? Полторашканы 2,5 миң деп сурап атамын. 2,5 миң доллар. Кеми болот экен. Кеми жакшы эле болобу эми, айттыңыз бааларды. Кеми болот, кеми болот. Энди айтканга сатпайбыз. Базар, бул жагы базар чечет, эл чечет дегендей эми. Так. Көкүрөктөрү дагы жакшы экен, мына карчыгалары, далдары, жамбашы. Кичине бастырыңчы, мындай басыгын дагы көрүп коелу. Сыны жакшы экен мунун дагы. Үзүк айкашкасы бар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бөлүшүп, маалымат алып өттүк. Эми ээси менен түз байланыш үчүн экранга дагы жазып коебуз. Эми телефон номериңизди айтып койсоңуз мындай көрүүчүлөргө. 73 менен. +996 кодун тересиздер. Эгерде коңшу мамлекеттерден терип жатсаңыздар, 773 29 29 05 44. 05 44 номери менен мына дыйкан абамдын өзү менен байланыша бересиздер. Энчидеги бээ тайларын сатууга койду. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр.